Ассалому алейкум, урматтуу волейбол сүйүүчүлөрү! Биз азыр Москва шаарында өтүп жаткан Сузак районунун волейбол боюнча турнирин сиздерге көрсөтүп беребиз. Азыр ачылышы болуп жатат. Бул жерде мына Сузак районунун уюштуруучу тобуна терең ыраазычылык билдирип койсок болот. Өзгөчө кыргыз салты менен бул жакта мына апаларыбыз жакшынакай кыргыз улуттук кийимдерин кийип, борсок менен, шириндиктер менен бул спортсмендерди жана уюштуруу тобуну тосуп алып жатат. Андыктан келиңиздер, лайк басып, колдоп коюңуздар, туугандар. Ушул жакта мына биздин мекендештер алыс жерде жүрүп эмгектенип жүрсө дагы, ушул жерде өзүнүн биримдигин, ынтымактыгын, достугун дайым улуктап, бириктеп келишет. Андыктан баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз, туугандар. Азыр ушул волейбол боюнча бүтүндөй райондордун жалпы командаларны тосуп алуу аземи болуп жатат. Бул жакта азыр оюндун ачылышы болот буюрса. Андыктан мен сиздерге ким, кайсыл командалар ойнойт, кайсыл оюнчулар ойнойт, баардыгын көрсөтүп берүүгө аракет кылам, туугандар. Мына, туугандар, азыр ачылуу аземине Сузак районунун жалпы уюштуруучу жамааттары кирип келе жатышат. Сузак районуна ыраазычылык билдирип коюш керек. Чынында болуп көрбөгөндөй деңгээлде, аябай жакшы деңгээлде уюштурушкан. Келиңиздер, кыргыздын салтын кылышып, бул жакта мына кыргыз конокту тоскондо аябай жакшы улуктап келишкен. Азыр кадимкидей өзүнүн жакшы салтын көрсөтүп турушат. Келиңиздер, лайктан басып коюңуздар. Мына оюнчулар да кирип келатат. Келиңиздер, мен жалпы ушул кыргыздын сыймыктарын, спортсмендерин, оюнчуларын бул жактан тартып берип турайын сиздерге. Ушул жигиттер бүгүн ар бири өз жерин, өз намысын коргойт. Мына Нарындын күчтүү жигиттери келип атат, көрүп атасыздар. Мына Өзгөндүн күчтүү красавчиктери келип атат. Нурбек красавчик. Мына, туугандар, волейбол. Мына Кара Кулжанын күчтүү жигиттери келип атат, красавчиктер. Мына, туугандар, Сузак командасы. Арстанды көрдүңүздөр, Арстандын оюнун баардыгыңыздар билесиздер. Сузактын эң күчтүү оюнчулары. Аралыктарда 1 метрден, 1 метрден сактап туруңуздар, туугандар. Зытуу дейт.